жеңил ойлу болосо ал сени мүмкүн колдонуп жүргөндүр жаман ой мененчи ичинде а бирок өздөрү чын тышында айтып берет мисалы үчүн элдер мисалы үчүн бири бирин сөгүшпөй нарман чыдаш булар деген эми бала деген өзүнүн курсун көтөрүп жүргөн балдар жаман болот да намыссыз болот ошон үчүн бири бирине келишип бири бирин түшүнүшкөн бала ошондо намыстуу болот